Karakol şaharının kalk köp oturuktaşkan köçelerindeki turak jaylar jalan ağımdı topta uç koldonup sarkında suular ajaratkan ajana başka nerseler bar jerge singet. Sarkında su tütüktörün koyup jatkan işkanaga köçelerin tardığı da işine oorçuluk jaratuuda. Oşentse daga 42 aydan beri jaңы tutumdu ornatuu iştери 40%'ga jakındап калды. Жусаева көчөсү Уделова көчөсүнө чейин 720 метр болчу. Анан өзүңүздөр азыр көрүп атасыздар, аябай тар көчө болуп атат. Тар көчө болгондуктан ичинде биз кыйынчылыктар бар. Анткени биз ушуну казып эле кайра грунтун чыгарып атабыз. 5 км чейин чыгарып барып, бир участка 30 метрден 25 метрден проект боюнча колодцтерди коюп, андан кийин турбабызды салып, гофрированный үстүнөн кум менен жаап, андан кийин ошол кайра грунттарды алып келүүгө туура келет да, анткени бул жер тар болот да. Көчө бойлой салынган сарқындуу суу тутумуна турак жай ээлери өз каражаты менен кошулат. Буга муниципалдык суу чарба ишканасы көмөк көрсөтүшү мүмкүн. При желании, конечно, людей есть возможность. Шаар тургундарынын кошулууга мүмкүнчүлүгү каалоосу болсо, биз кошо беребиз. Долбоордо ар бир үйгө чейин киргизүү каралган эмес. Турак жайга киргизүүгө каражатты үй ээси өзү чыгарышы керек. Биз кошулууга максималдуу түрдө оңой болгонго жасап кетебиз. Көчөлөрдүн аркы бетине да даяр футлярларды суу кудугун таштап кетебиз. Канализация на противоположную сторону будет выведен футляр. Долбоордун ишке ашырылышы өз кезегинде экологияга дагы жакшы таасирин берет. Азыркы тапта шаар ичиндеги турак үйлөрдүн 25%'га жакыны гана сарқынды суу тутумуна кошулган. Бул өтө аз көрсөткүч. Эгерде шаар ичинде 90 миңге жакын тургун, 30 миңге чукул турак жай болсо, шаар экологиясына кандай гана оорчулук келип жатат. Жители в основном пользуются. Шаар тургундарынын көпчүлүгү жерге сиңип кете турган септикти колдонушат. Сарқынды суунун баары жерге сиңип жерди ууландырып жатат десек болот. Бул боюнча өкмөттүн токтому да чыккан. Жерге сиңип кете турган септиктердин баары жаап, сарқынды суу тутумуна кошуу боюнча. Ал эми кайсыл жерде мүмкүнчүлүк жок болсо, ал жердеги абоненттин септиктерин герметикалык септиктерге алмаштыруу милдети коюу боюнча иштерди жүргүзүшүбүз керек. Центральная канализация. И где нету возможности, значит, исключить эти поглощающие септики и обязать абонентов поставить именно герметичные септики, чтобы не было никакого заражения в землю. Долбоордо азыр 2 курулуш ишканасы ишке ашырып, 2 ишкана тең курулуштарын 40%'га жакынын аяктап калды. Буга Европа реконструкция жана өнүктүрүү банкы тарабынан 1 миллион доллардан ашык каражат бөлүнгөн. Объемы наших работ. Биз 6 чакырым 700 метр жерде иш жүргүзөбүз. Мунун 2 жарым чакырымында жумуштарды аягына чыгып калдык. Курулуш иштери болсо долбоорго ылайык бардык талаптарды сактоо менен жүргүзүлүүдө. Проекта. Аталган долбоор Ысык Көл облусунун Каракол, Балыкчы жана Чолпон Ата шаарларында жүрүп жатат. Эдил Мелисбек, Бакыт Шайымбетов, Ала Тоо 24, Ысык Көл облусу.